сабак. Саламатсыңарбы, сүйүктүү окуучулар. Ар бириңердин үйүңөрдө жылуу сөз коштогон, жагымдуу маанай тартуулаган жакшы күндөр көп болсун деген тилекти айтуу менен кыргыз тили сабагыбыздын көшөгөсүн ачабыз. Эле сабак. Кыргыз элинде тил жөнүндө таамай айтылган макал лакаптар, учкул сөздөр көп. Улуу ойчул, акын, саясат таануучу, мамлекеттик ишмер Жусуп Баласагын илим менен билимге көпүрө тил. Көкөлөткөн адамды тили деп бил дегендей, эне тили, кыргыз тили тууралуу ырларды кыргыздын жана дүйнөнүн чыгаандары жазып өткөн. Ошондуктан балдар, өз эне тилибизди кадырлайлы, урматтайлы, барктайлы. Анда эмесе кыргыз тил китебиңерди, дептериңерди жана калем сабыңарды камдап, кунт коюп, аралыктан өтүп жаткан сабагыбызга көңүлүбүздү бурабыз. Балдар, мен силерге табышмак берейин, таап көргүлөчү. Бул жаныбарды бардыгыбыз жакшы билебиз. Бул жаныбар жөнүндө көптөгөн жомоктор бар. Узун кулак, алаң көз, жарык эрин жапан төш, коркок тугу ченде жок, качып жүрөт турбай теч. Албетте, бул коркок коен. Балдар, табышмактан коенду сыпаттаган сөздөрдү таап көрөлүчү. Узун кулак, алаң көз, жарык эрин, жапан төш. Булар сын атооч менен зат атоочтун сөз айкаштарынан түзүлгөн. Демек, балдар, биздин бүгүнкү өтө турган сабагыбыздын темасы маанилик жактан байланышып, эки же андан көп сөздөрдөн турган зат атооч жана сын атооч сөз айкаштары. Бүгүнкү сабакта зат атоочтон жана сын атоочтон түзүлгөн сөз айкаштарын окуп үйрөнөбүз. Сөз айкашы болуш үчүн толук маанилүү сөздү талап кылынарын билебиз. Алган билимиңерди ооз-эки кепте пайдаланып, сөз байлыгыңарды байытасыңар. Маанилик жактан байланыштагы эки же андан көп сөздөр сөз айкашы деп аталарын биз мурунку сабактарда билебиз. Алар ар кандай сөз түркүмдөрүнөн түзүлөт. Балдар, карагылачы, эмнелердин сүрөтүн көрүп турасыңар. Сол тараптан алманын, китептин, топтун, жалбырактын, байпактын сүрөтүн көрүп турабыз. Берилген сын атооч сөздөргө оң тараптагы зат атооч сөздөрдү туура келгендей кылып туташтырабыз. Алар жалбырак, топ, алма, байпак, китеп. Кана эмесе биринчи саптан баштайлык. Таттуу алма, кызыктуу китеп, тоголок топ, жашыл жалбырак, жылуу байпак. Балдар, лимон кандай өсүмдүктөргө кирет? Туура, цитрус өсүмдүктөрүнө кирет. Лимондо адамга керектүү көп витаминдер бар. Лимондун формасы сүйрүү, даамы кычкыл, өңү сары. Зат атооч жана сын атоочтон сөз айкаштарын түзүп көрсөк, сүйрүү лимон, кычкыл лимон, сары лимон деп айтсак болот. Балдар, дарбыз кандай өсүмдүктөргө кирет? Балдар, дарбыз тоголок, таттуу, жашыл. Карагай ийне жалбырактуу дарактардын бири. Алар көп жылдык өсүмдүктөргө кирет. Балдар, силер билесиңерби?
дүйнө жүзүндө 9550 жыл жашаган карагай бар экен. Ал Швецияда карагайдын аты Тико деп аталат. Балдар, карагай деген зат атооч сөзгө сын атооч менен сөз айкаштарын түзүп көрөлү. Бийик карагай, жашыл карагай, тикенектүү карагай. Балдар, Эле сабак. эми балдар, сабагыбызды улантабыз. Суу жашоонун булагы деп бекеринен айтылбаса керек. Суу деген сөзгө бир нече сөз айкаштарын түзөбүз. Таза суу, тунук суу, ысык суу, муздак суу, кир суу, жылуу суу, суюк суу, түзсүз суу. Демек балдар, зат атооч жана сын атоочтон турган сөз айкаштарын түзүп алдык. Балдар, Илбирс деген кыска текстти окуп, тексттен зат атооч менен сын атоочтон түзүлгөн сөз айкаштарын табалы. Илбирс кызыл китепке кирген шамдагай жана узун куйруктуу, сымбаттуу жаныбар. Илбирстин ийилчээк денеси, кыска буттары жана курч тырмактары болот. Ал бийик тоолорду мекендейт. Эми балдар, тексттен зат атооч менен сын атоочтон түзүлгөн сөз айкаштарын табабыз. Кызыл китепке, узун куйруктуу, сымбаттуу жаныбар, ийилчээк денеси, кыска буттары, курч тырмактары, бийик тоолорду. Мына балдар, ушул сөз айкаштар зат атооч менен сын атоочтон турган сөз айкаштары болуп эсептелинет экен. Балдар, кийинки тапшырмага көңүлүбүздү бөлөбүз. Таблицага туура келгендей сөз айкаштарын жазгыла. Таблицадан сын атоочтон жана зат атоочтон турган сөз айкаштарын табабыз. Берилген сын атоочтор адабий окуу сабагында өтүлгөн темалар. Мисалы балдар, мээримдүү канаттуулар. Билесиңер балдар, бул чыгарма кыргыз эл жазуучусу Түгөлбай Сыдыкбековго таандык. Аны биз мурунку сабактарда өткөнбүз. Коңур күз. Бул кыргыз эл акыны Медин Алыбаевге таандык. Жарык жол. Бул чыгарма кыргыздын тунгуч сүрөтчүсү Гапар Айтиевдин өзүнүн балалык чагы жөнүндө бир нече эскерүүсүнөн алынган. Акылдуу бала. Бул кыргыз эл жомогу. Балдар, бүгүнкү сабакта зат атоочтон жана сын атоочтон түзүлгөн сөз айкаштары боюнча берилген тапшырмаларды аткардык. Сөз айкашы болуш үчүн толук маанилүү сөздү талап кылынаарын билдик. Берилген тапшырмалардан жана тексттен зат атооч жана сын атоочтон түзүлгөн сөз айкаштарын таптык. Эле сабак. Ушуну менен кыргыз тили сабагы аягына келип жетти. Бүгүнкү сабак силер үчүн абдан кызыктуу болду деген ойдомун. Ден соолугубуз бекем, маанайыбыз ачык, жашообуз куунак, алган билимибиз жемиштүү болсун. Кийинки сабакта амандашып көрүшкөнгө чейин сак саламатта калгыла балдар.